Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 Gold комплектацияда, Gold Premium, достор, тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Машинабыз 2019 жылкы, автомат коробка, достор. Машинада алмашкан деталдары жок, краска болгон жерлери жок, баары таза, сонун абалда, достор. Болгону пробеги бир аз көп, 486 оригинал пробегте жана ушул жеринде кичине кирип калган жери бар, ушул жерини гана краскалап койгон. Болгону ушул, үстү жагы сонун, алмашкан эмес, достор. Дөңгөлөктөр да жакшы абалда, ящиги бар буюрса, резиналары бар. Колпактардын ушул бир гана асты жагы жок экен, калган үчөөүндө бар. Запаска, домкрат, ключ мүлүч баардыгы бар. Ички листтери дагы жакшы, таза абалда, өзүнүкү, достор. Ушундай. Так, запаскалары бар. Канча процент? Бир кичинекей, бир 60 проценттей бар, 60, 65 проценттей. Стоптору бүтүн, парктрониктери бар. Болгону могул жеринде сызык болуп, жарака кетиптир ушул. Так, арткы дөңгөлөктөр дагы бир 70, 60 проценттей бар, асты дагы ошондой бар. Сиздерге быйылкы сезонго жарайт, достор. Ящик бар буюрса. Домкрат менен ключ бул жакта, ичине салып койсок да болот аны. Просто ичинде ушундай экен, достор, ошол себептен артка алып коюптур да. Так, 2019 жылкы, жыгачтан болгон сыяктуу, достор. Сонун абалда экен Портерибиз буюрса. Мультируль, достор, руль айрылып кеткен эмес, таза каралыптыр. Алынгандан бери чехолдо жүргөн окшойт, жакшы. Болгону ушул жери кичине карайып калыптыр да. 486 000 пробегти көрсөтүп турат машинабыз, үчтөн ашат буюрса. Климат контроль бар, достор. Дагы бир айыбы болгон болгондо айталы, кондер бир аз иштебей турат азыр. Же мен иштете албай атамбы, муздак эмес да, муздатпай атат. Жанагы кондердун суусу деп эле, ошону куюп коюш керек болду, ошондо иштейт буюрса. Так, диск түшөт, билесиздер, Голдтордо ушундай. Хайпас күзгү, очки жок. А бул болсо меники, достор, мен заряддап жүрөм. Анан ичинде ушундай бар эле деп сурабаңыздар. Ушундай. Кимге ким кызыккан болсо, кайрылсаңыздар болот. Ватсаптан сүрөт, видеолорун жиберебиз. Морда сордасы алмашкан эмес, баардыгы сонун, өзүнүкү, достор. Болттар буралган эмес. Ушундай Портер автоунаабыз бар, достор. Бүт заводской герметик пломбалары жайында турат. Кызыккандар тез арада байланышка чыгыңыздар. Мындай Портерлерди билесиздер, тарс эле сатылып кетет. Бир саат болдугу, 2 саат болдугу чыкканына, сатылып кеттиби деп, анан бир эки сааттан кийин чалгандар болуп калат. Ошол себептен Ютубка чыгары менен же WhatsApp группа барары менен байланышка чыгыңыздар. Көбүнчөсү WhatsApp группага чыгат, анан кечинде Ютубка чыгарам да, достор. Ошондо уже Ютубка чыкканга чейин сатылып кетип калган болушу мүмкүн, ошону эске алып коюңуздар. Ушул, достор. Кепка багаждан коюп койсок, көк түстө кепка багаж, жанагы могул жерге чейин, лобовойуна чейин түшкөн, өтө сонун болуп калат, достор. Ошону эле жетпей турат да азыр. Баргандан кийин наращка жасатып аласыздар же тент алып койсоңуздар да болот. Тенттер бир аз кымбат Кореяда, жаңысы 1000 доллардын тегереги, буусу болсо жаңыдай болот, 500 доллардын тегереги болуп калат да. Ошо андан көрө наращка жасатып алганыңыздар жакшы. Энди карап, салыштырып көрөсүздөр да, наращка жакшыбы же тент жакшыбы, байкап көрөсүздөр. Туугандар, кондер иштеди буюрса, иштейт экен. Бирок жанагы кондердун суусун куюп койсоңуздар, дагы да сонун болуп калат. Так, мотор, коробка, ходовой, бүт баардыгы жакшы экен. Азыр жаман жолдордон айдап жүрөбүз. Ала бериңиздер эч ойлонбостон, өкүнбөйсүздөр буюрса. Сонун машина, тез арада жеткирип беребиз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик жазыңыздар. Салам алейкум.